Сокулук районунун Новопавловка айылындагы Нурлан базарынын аймагында жайгашкан азык-түлүк дүкөнүнүн жана андагы 4 муздаткыч күйгөн. Өрттү өчүрүүгө Ленин райондук номер 6-өрткө каршы куткаруу бөлүгүнүн 2 бөлүм тартылган. Өрт эртең мененки саат 7:17 чамасында чектөөгө алынып, толугу менен 7:51 чамасында өчүрүлгөн. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. 6-июнь күнү Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Лебединовка айылынын Гаражный көчөсүндөгү Чоң Чүй каналында 2 адам сууга чөгүп кеткен. Куткаруучулар жеткенге чейин жергиликтүү тургундар суудан 1971 туулган жарандын жансыз денесин суудан алып чыгышып, Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Экинчи адамды издөө иштери бүгүн улантылып, Аламүдүн райондук номер 1-өрткө каршы куткаруу бөлүгүнүн 4 куткаруучу тартылган. Куткаруучулар эртең мененки саат 11:36 чамасында маркумдун жансыз денесин суудан чыгарышып, Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Кечээ 6-июнь күнү кечки саат 21:00 чамасында Талас районунун аймагында секундасына 26 метрге жеткен катуу шамал катталган. Шамалдын кесепетинен Талас шаарында бир турак үйдүн, сарайдын, мал базардын аймагындагы имараттардын чатырларын учуруп кеткен. Бактар кулап, жолдор тосулуп калган. Ал эми Талас району боюнча Манас айылындагы Жумагулов атында орто мектептин чатырын учуруп кетип, Бакай Ата районунун Боотерек айылында турак үйдүн чатырына бак кулаган. Жабыркагандар катталган жок. Жеринде жарандык коргоо комиссиясы жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам топтору тартылып, тактоо иштерин улантышууда. Ошондой эле Оро айыл аймагынын 1-май айылында Ак Дөбө айыл аймагында катуу шамалдын кесепетинен электр линия чубалгылары үзүлгөн. Бакай Ата райондук электр тармактар ишканасынын кызматкерлери тарабынан электр берүү боюнча иш-чаралар аткарылып жатат. Бишкек шаарынын тургуну тез арада келген куткаруучуларга ыраазычылыгын билдирди. 12 жаштагы кыз үйдө жалгыз калып, ичинен эшикти жаап, катуу уктап калгандыктан тыйсызданган эненин эшик кагууларына жооп берген эмес. Жеринде куткаруучулар атайын шаймандардын жардамы менен эшикти ачып, кыздын энесине өткөрүп беришкен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери үйдө балдарды калтырууда, жарандарды этият болууга, балдарды кароосуз калтырбоого жана ар дайым запастык ачкыч топтомун алып жүрүүгө чакырат.